жана баштаган оонду Данияр дагуланса экен деп чыдамсыздык менен күттүм. Бир аз өтө түшүп, ал кайрардаганда мен чындап эле сүйүнүп кеттим. Адегенде Данияр мурункудай эле үнүн кысталып, батына бербей акырын баштады. Бирок бара-бара үнү иштен күч алып, арышын кең таштап, чабыты толгондо капчыгай ичи баштан аяк жаңырып, алыс каскалардан Даниярдын оонун 2-3 кайтарап улантып жатты. Анын үнү дагылы чыйралып күчөй берди. Ошондо шаңшып созолонгон үнү гана эмес, Даниярдын оонунда болгон жалын менен чексиз мээрим адамды таң калтырып, жакасын карматты. Ушунун өзү эмне экенин, аны эмне деп айтарымды билбедим. Айтматовду окуйм.